Ассалому алейкум, достор! Бүгүн Америка Кошмо Штатында 3-апрель. Жумушка чыгайын деп келсем, Ак Чардактын аккумуляторлору отуруп калыптыр. Биз деген үйгө эс алууга кеткенде атайын өчүрө турган жери бар, ошону өчүрүп коюшубуз керек. Анткени бул жакта холодильник иштей бериптир, башка нерселер иштей бериптир, зарядкалары сайылган боюнча калыптыр. Кээ бирде ушундай болуп калат, унутуп калабыз. Бул жака келип, азыр биз аккумуляторлорду зарядкалап атабыз Ак Чардактын. Азыр мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ушундай моменттер болуп калат. Менде эки атайын кабель бар. Лексустун биягына кошом ар дайым. Плюсту плюска, минусту минуска эки кабелди кошом, зарядка көбүрөөк болсун деп. Азыр мияка кошуп атабыз. Могул жерде, достор, өчүргөн, мына күйгүзгөн жери бар. Ошону off деп өчүрүп коюшум керек болчу, аккумуляторго күч келбейт болчу. Азыр мына аккумулятор заряддалып атат. А может, бир 15 мүнөттө, а может, жарым саатта оталдырабыз дагы, жолго чыгып кетебиз. Мондай үйлөткүч болуш керек. Дөңгөлөктөрдүн жели чыкканда биз ушул кабелди могул жерге кошобуз дагы, дөңгөлөктөрдү үйлөтүп алабыз. Биякта быкы чыкылардын баары толтура экен. Мага кезигип калсаңар, страп сурасаңар, моундай заводской страптан толтура мендечи, толтура берем, достор. Ошондой иштер. Азыр Ак Чардакты дагы кичине ичин комфорт кылып койдук. Килем салып, төшөктөрдү салып дегендей. Могу машина менен заниматься этет, машина менен заниматься этет. Азыр Ак Чардактын ичин бир сыйра көрсөтүп коеюн, достор. Мондай килемче салып койдук, бутту чечип таза туралы деп. Анан мондай индейцтердин пледин салып койдук, төшөктөрдүн баарын калың кылып койдук, достор. Ошондой. Бүгүн, кудай буюрса, жолго чыгабыз. Сэм Экспресс биздин деген. Микроволновкада дагы Сэм Экспресс деп жазылып турат. Моякта дагы стикер бар болуш керек. Бул стикерлерди жумуштан берген, каалаган жерге чаптай берсе болот мондай кылыпчы. Ошондой. Азыр планшет планшеттин баарын тагып, бүт баарын даярдап коебуз. Бул фонарикти сиздерге көрсөтсөм, кээ бир мекендештерге жагып калыптыр. Абдан сонун фонарик экен да, достор, удобный экен. Азыр зарядкалайлы бир сыйра, анан аккумуляторду отургузуп алып, диспетчерлерге чалабыз дагы, жумушту көздөй чыгабыз. Баарыңыздарга ийгилик! Көптөгөн жигиттер иштеп жүрөт. Абайлаңыздар, аманчылык, тракторуңар бузулбасын, жакшылык эле болсун, достор. Погода жакшы болбой атат, күн бүркөө, бирок кудай буюрса, оңолуп кетет го деп. Атайын биз могул жерлерди асфальттайбыз дегенде, мен атайын асфальттатпай койгом. Өткөндө Эрмек Турбаев инибиз да тамашалабады беле, Сэм Экспресстин короосун көрсөткөндө. Биз да Кыргызстанды эстеп, айылдарды эстеп туруш үчүн асфальттабай эле койгула, ушул боюнча калсын деп койдук, достор. Ошо жумушка чыкканда көрөбүз. Майын алмаштырганда мен мондай стикер чаптап койгом. 361 666 болгондо мотордун майын алмаштырабыз. Калганын билесиңер, ИЗПС, камера, припес дегендей. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Мен батарейкаларды кошуп атсам, менин биякта деген эме бар, могу стоянканын шефи бар, абдан сонун киши. Мен дагы стоянкага 200 доллар төлөйм да, 3 айдан бери төлөй элек болчумун, унчуккан жок такырчы. Бүгүн келип 600 долларын төлөп койдум. Анан мындай жампты берип атпайбы. Эй, эмне кыйналып атасың, давай могу жампты ал дагы, плюсту плюсту, минусту минуска кошуп туруп эле, могу кнопкасын басып от алдырсаң, от алат дейт. Азыр бул жампты апарып көрөлү. Так, плюсту плюска коштук, минусту минуска коштук. Азыр могунусун күйгүзөсүң дейт. Анан могу деген 8 болуп калат дейт, жашыл болуп. Эми от ала берсең болот дейт. Азыр от алдырып көрөлү, достор. Бияка акырын чыгыш керек. Эй, азыр акырындан чыгалы. Бысымылда деп от алдырып көрөлү, эмне болот экен. От алдыралы же от алдыра албайбы? Бир, эки, үч деп туруп, азыр тияк жашыл күйүп турат. Кана, кана, достор? Ой, абдан сонун, сразу от албадыбы, көрдүңүздөрбү? Абдан сонун. Азыр булардын баарын ажыратып салыш керек. Эң сонун оокат турбайбы. Буларды эми плюсун плюска тийгизбей, минусун минуска тийгизбей ажыратыш керек да. Так, муну мияка коюп туралы, мунусун дагы мияка коюп туралы. Мияк пластмасса да. Анан бул минус плюстарын тийгизбейли, достор. Плюс минустарды тийгизбей, мындай ажыраталы. Болду, трак от алды. Абдан сонун оокат экен, өзүңүздөр эстеп калыңыздар. Старт дейт. 10 000 ампер, 12 вольт. Эстеп калдыңыздарбы, достор? Ушундай сатып алсаңыздар. Меники вообще эле ноль болуп калган. Бир эле таап туруп, дыр деп от алдырып койдук. Эми муякты ажыратабыз да, мунусун алып барып берип коелу.